el bolbosun, anın basıp ötkön jolu, jaşa ötkön ömürü bay. Al ömürlör tek dat basıp, kereksiz kalgan sınıq emes, al özünün bay tajribası menen, özünün soŋku urpaktarga бүтүндөй таалим. Салам достор, кайрадан Өнөр Таймдын 3-чү чыгарылышы старт алды. Саламатсыздарбы? Эң алгач ыраазычылык билдирем атайы убакыт бөлүп катышып жатканыңыздарга. Катышуучуларды уулата тааныштырып өтөйүн десем, бизде жалгыз кыз бала бар экен, андыктан кыздын 40 чачы уулу деп кыз баладан баштасам. Бизде Насиет Казиева, Сыкөл облусунан, Сыкөлдүн аккуусу. Бостонбек Бабаев, Өрүк Сарылуу Баткенден жана бизде Эрназар Токтогулов мырза учурда Россия өлкөсүндө эмгектенет. Эми кезек эрежелер менен тааныштырып өтсөм. Биринчи бөлүк макал айтуу. Макал айтууда үчөөңүздөр макал айтышасыздар. Бул жакта биздин Бостонбек мырзанын карындашы дагы колундагы комузу менен суп-суу болуп отурат. Төртөөңүздөр айтасыздар. 10 секундка такалып калган катышуучу макал айтуу бөлүгүнөн четтетилет. Калган катышуучулар улантасыздар жана кайра эле ким 10 секундка такалып калса, оюндан четтетилет. Эми экинчи бөлүк обонду урлар, музыкалык аспап менен болобу же жан дүйнөңүзгө жаккан чыгармаңыздарды аткарасыздар. 2 айлампадан турат. 3-чү бөлүк коркомурлар, белгилүү чыгаан акындарыбыздын болобу же автордук ырларыңыздардан окусаңыздар болот. Бул бөлүктө да кезектеше жуу менен окуйсуздар. Шындык. Эреже тартипти тааныштырып өттүм. Эми таймашыбызды баштасак. Жакшынын сөзү кепил, жамандын өзү кепил деген бир жакшы мааниси терең жакшы макал менен макал айтуу бөлүгүн баштадык. Улуу ата Эрназар мырза баштайсыз. Насиет Бике чулайсыз, ал эми андан кийин Бостонбек мырза жана карындашы айтып кетесиздер. Анда баштадык. Абир тапса баласы атасына бакканат. Ач кадырын ток билбейт. Абирди жигитке ажалды кийиктик. Өнөр алды кызыл тил. Аял жакшы ер жакшы, вазир жакшы. Аганы көрүп инесе де. Ағасын ағалай алтын, душманын сағалайды. Адал Эмгек астыңа ат, үстіңе тон. Батыр, батырды көзінен таныйды. Эненің ойы балада, баланың ойы талада. Қыза қырқ үйден түйе. Туылған жерден топырақ алтын. Аға туған кімде жоқ, қатташпаса жат болады. Олыңда тұрып білінбей, қамшыдан өткен құрал жоқ, қойныңда жатып білінбей, ағасынан өткен душман жоқ. Жақсыға бір қамшы, жаманға мен қамшы. Ағын суға арам жоқ. Көчкөндөн отун артат, өлгөндөн каттын артат. Жетчейсиз. Ириген оздон чириген. Балалуу үй базар, баласыз үй мазар. Отту депутаттар регламент сактайбыз, учурка карайбыз. Атанын сөзү акылдын көзү деп. Алипиден окуган макал эсимде. Билим алуу ийне менен кутуп казгандай. Ырыс алдын тымак. Байды мактаба, кедейди жектебе. Азыр санап баштайм. Адам акылы менен адам. Адам башка тейсе да башка тейбейт. Эски төс эсинен кетпейт, жаңы дос бартына жетпейт. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы. Дос айрылат, душман кайрылат. Ачуу душман, акыл дос. Жаман киши сакалчы, жаман эчки сакалчы. Макал, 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 макал айта албайт, такал. Бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз. Акылдаган келинди үй чечкенде көрөбүз. Жерде жаткан жумуртка асманда учкан куш болот. Жакшы кыз жакка дагы кундуз, жакшы уул асманда жылдыз эле. Бала баладай, баш көзү чарадай. Карыдан ыйман кетсе, жаштан уят кетет. Душмандашкан киши оң албайт. Жаш келсе ишке, кары келсе ашка. Кулдай иштеп, падышадай жаша. Атадан алты болсо, 100 сомуң болгуча 100 досуң болсун деп. Тапсини тыя билген эр адамдын белгиси. Таз кыздын көңүлү болбосо да таза кыздын көңүлү болсун. Барса базар, келсе кербен. Ватан менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт. Карынын сөзүн капка сал. Орунуң ден толук жалгыз. Жет өлчөк биргиз. Өрдөк адыга теңелип буту сыныптыр. Өзөктөн чыккан өрт жаман, өздөн чыккан жат жаман. Тамакты таттуу кыз, алысты жакын кылган кыз. Жакшы сөз суудай, жаман сөз уудай. Өлбөгөн адам алтын аяктан суу ичет. Тандаган тазга жолугат. Бир кылыштан өткөр.
Taş menen urganda aş menen ur. Бир жерден чыккан жаштырак, эки жерден чыккан көкшөрак, үч жерден чыккан аялдан жоро чек жакшырак. Жаман жигит жан сактайт, жакшы жигит эл сактайт. Эмне деп тоолат? Чептендердин күчөбек дейби эле? Аха, жигитке жетимиш өнөр аздык кылат. Чептендердин күчөбек дейт. Ушуну менен макал айтуу бөлүгүн жыйынтыктайбыз. Мен күткөндөн да эң мыкты оюн көрсөттүңүздөр бул бөлүктө. Сиздер сыяктуу макал каптын учу кыйрына чейин билген, мындай кеп наңызын түшүнгөн кыргыздын өзгөчө жаштарыбыздын катары көбөйсүн дейбиз. Ал эми сынды сиздерге көрүүчүлөрүбүз берет, кимиңиздер кандай добушаларыңыздарды көрүүчүлөр аныктайт. Көңүлдүн черин жазып, көздөрдөн сүйүү жанып, жол түшүп сүйгөндөргө жолуккан кандай бакыт. Биздин программада жан дүйнөсү окшоштор эфир аркылуу дайыма кезигишет. Кезек жан сергиткен, көңүлдү көтөргөн обондуу урларда. Обондуу урду салттык арманып, уулата Эрназар мырза, сиз баштасаңыз. Таб учуп кетсин куш болуп, талайыма ушул тагыр туш болуп. Дарыны багын өзүн болуп себеп бир, өңүрүмдүн калганына суз болуп. Жаным сызды. Жалгыздыктан абдан жадап жүрөдүн, жакыныңдан айрылуу да бат белин. Күтүп жүрөм үзбөстөн күйдөрүн. Жакшы көрүп жаным бергенде жүрсүн, жан дүйнөмдө жасалгалы жан белин. Кандай жансың жакшылыгын сезбеген. Жанымсыз да иңорп турам сүйрөдүм. Жалгыздыктан абдан жарап жүдөдүм. Жакыныңдан айрылуу да бат белин. Күтүп жүрөм өстөн күйдөр. Керемет чыгарманы дагы да керемет аткарып бердиңиз. Ыраазычылык билдиребиз. Эрназар мырзага насиет кекеч жакшы бир жооп кылат. Bulağımsın, atam.
Bir aytkansın aşattan aman ata. Men seni Mekke'ye alparamın ata. Bir gece deleyt aytkan darım bulağımsın ata. Ömür gelgen mağa, doğumun gülgün mağa, Kuday bergen mağa, ay günümsün, tam korulurumdan Kuvvet verir bana, atam benim apam, baylığımsın. Daima senin maktanamın apam. Bali Насет эң мыктыр болду. Бизге жарык жашоону тартуу кылган. Жараткандан кийинки улуу инсандар атенебиздин өмүрлөрү узун болсун. Ар бир перзентке атенесин Меккеге алып баруу насип этсин. Дэвис дагы Бостонбек мырза жана карындашы ушундай сонунурга сонун бир жооп кылышат. Апа темасын утурлай. Биз дагы ошол кыз бирок кырдап жүргөн. Апа кем деген айылды бүгүн эскердим дегендерди аткарып берсек. Баарыбыздын балалыгыбызды эске салып өттү окшойт. Бали, өнөрүңүздөр дагы да өркүндөсүн. Эрназар мырза гитара менен жооп кылайын деп турат. Кезек сизде.
Эң сонун. Сагынычтын аягы жолугушуу менен гана аяктасын. Эрназар мырза, сүйүүңүз эч качан армандуу болбосун. Насиет, кандай жооп кылабыз? Жүрөктүн кылын бермеди. Сүйүү кайдан сезмек мен? Эй, сүйдөсөм эгер, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер мен сени. Көргүмө жоктой теңдешим, көңүлдүн сүйгөн эркесим, бакытты кайдан сезмекмин? Байка байкалсам, байка байкалсам мен сени. Керемет, сүйүүбүз эч качан жолуксуз болбосун. Жооп болчу жан шеригибиз эки дүйнө жаныбызда болсун. Бостонбек мырза, биз ошол биринчи турдан эч эле өтө албай койдук. Атене темасынан эч эле алысай албай атабыз. Ошентседен сиздер үчүн Анатай Өмүркановтуку, Обон Асангалы Керимбаевтуку учурда Омар аткарып жүргөн эне экен дегендерди. Сак болоюн айурбай жүрө көрсөнөсөн. Мен дагы дени сак болоюн айурбай жүрө көрсөнөсөн. Болсом да атасы баланын, өзүңү дагы эле баламын. Үшкүрүп каласың алысканга, үйүңдөн узаса караны. Үшкүрүп каласың алысканга, үйүңдөн узаса караны. Чоң рахмат көңүлдөрүңүзгө. Баракелде, бизди 9 ай көтөрүп, түн уйкусун бөлүп караган 500 дин ачкычы болгон энелерибиз узак жашасын.
ушундай көңүл көтөргөн жагымдуу урлар менен 3-чү бөлүккө да кезек келип жетти. Бар болулу түгөн бөйлү курдаштар, узак-узак, узак болсун бул сапар. Кылым бүтүп дүйнөдөн жок болсок да, кайра кайтып жолугушчу күндөр бар. Көркөм ырларды Эрназар мырза баштайт. Айта кетсем, Эрназар мырза өзү дагы ыр жазат. Автордук ырлардан баштап берсеңиз, биз аябай кубанычтуу болобуз, Эрназар мырза. Сүйүнүм кандайдыр бир деңгээлине жеткенде жазылган ыр. Кеткин менден деген ыр. Кеткин менден эми мага жолуга. Сенсиз жашайм жаңы жолду торобо. Жалган сүйлөп, жалган мага эркелеп, махабаттын арманына орубо. Кеткин эми сүйгөнүм деп санаба. Ак жол сага кайтып мени караба. Үмүт үзөм сен эмес дебейм. Туз сепече жаңы бүткөн жарага. Кеткин менден эми мага сүйлөбө. Камабачы күйүт дубал турмага. Бары өттү эми сенден суранам. Кайра келип сүйүү көзүн көйлөбө. Бали, ручкаңыздын сыясы кургабасын дейбиз, бирок мындан ары кеткин эмес, экөөбүз бирге деген сыяктуу ырлар көп жазылсын, Эрназар мырза. Мен болсо былтыр жазылган, 3-чү курсту окуп жүргөндө жазылган булар. Кыргыз тил күнүнө карата жазган болчу мунарды. Университетке келингенде эле ошолдорду айтайын. Бай экенин кантип танам тилимдин? Айткым келет кыргызымдын кимдигин, өз тилинин уюткусун жоготпой, ашуулардын ашкан нечен бийигин. Бул тил менен ата бабам сүйлөгөн, ачып көрсөң кереметкен бүтпөгөн, артка таштап сыноолордун неченин мамлекеттик тил аталып гүлдөгөн. Ар улуттун зор байлыгы эне тили, биздин тилге тең келе алат кайсы бири, сыймыктанам эч уялбай айталам. Мен кыргызмын, менин тилим кыргыз тили. Булырды мен Маркумдар үнү деген китепти окугандан кийин жазгам. Ошо үч эле куплет, бирок ошол китепти окугандан кийин абдан таасирленип, биз кандай жолдор менен ошо мамлекеттик тил аталганын көрүп, анан жазылган ыр. Улуттуу улут, мамлекетти мамлекет кылып турган бул тили. Тилибиз бай тил деп сыймыктанып айта алабыз. Биздин өнөр тайымдын бирден бир максаты дагы бул тилдин өнүгүүсүнө салым кошуу. Бостонбек мырза, кезек сизде. Азыр мен Максат Жангазиевдин Жакшылар түгөнбөсүн жер үстүндө деген чыгармасыны аткарып берсем. Максат Жангазиев Жакшылар түгөнбөсүн жер үстүндө. Күүгүмдөр күн нурунан эрип күндө, күн батса ай жарыгын берип түнгө. Жашоонун арабасы жүрөт тура, жакшылар жүргөн үчүн жер үстүндө. Жай жылбай, учат мезгил закымдаган, жашоонун мыйзамынан башымдамаң, шордуу күн жакшыларды төгөткөндө, шол кезде болот тура акыр заман. Жанымды солот турар жайдан качып, жакшыны жүргүн келет жандай басып, азгырып дүлөй кылып турган чакта, жакшынын үнүн угуу кандай бакыт. Өзөктү сана менен жерип күндө, өр шашам өзгөрүлгөм келип күндө, жанашып алгы чакты мен аларга, жакшылар жашаса экен жер үстүндө. Жакшылар түгөнбөсүн жер үстүндө. Чоң рахмат. Баракелде, эң сонун. Жакшылар бар болуңуздар. Эрназар мырза, жакшынын жакшырына сизден жооп. Мелис Маматчановдун сөзүнө жазылган. Алган дөөр болчу. Мен карат сөздөрүмдү окуп берейин. Угабыз. Мен алмасы. Бул да мага окшоп алыста пасталган бирөөлөр. Амансыңбы айланайын кичинем, алаксытып койбодум бишиңен. Эмне берип жиберейин дегенде мээримиңиз керек деймин ичмен. Сагынычтан көтөрүлүп кан басым, суура юртап жуткум келди жармасын. Апакемдин тийген үчүн колдору айылымдын жубай жедим алмасын. Күй бөлөктөп кыйшык байлап жолугун
күнде эстеп жатса керек жоругум. Дүйнөдөгү таттуулардын ичинен наныңыздын таамын таппай ордум. Салганыңыз келди жарып булутту. Сезимиме чачылгандай тунук суу өмүрүмдү узартчуудай сезилди. Өрүк кагы таза балы курута. Керемет туюм менен жазылган ырды дагы да жеткире көркүнө чыгара окудуңуз. Ырасчылык билдиребиз, Насет. Ысык көл, кээде тынчта, кээде толкун. Толкуса толкунуна теңөр токмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырлуу мындай жолдош күткөн жокмун. Ысык көл, кээде тынчта, кээде толкун. Жар куруп, жаркылдаткан жаштык отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, бир кыял мындай курдаш күткөн жокмун. Ысык көл, ата журттун күчүн сынап, өзүнчө өйдө төмөн жүрүш кылат. Күч ошол күйбөй турган суу болсо да, көк түтүн ала буурул жалын чыгат. Эл тынчып, журт кеңиген күнгөр келип, күйөөлөп тынч өмүргө кызын берет. Толтуруп жер сагынган уулдарын көл менен көздөн учкан кемекелет. Эң сонун чыгаан акыныбыз Алкы Осмоновдун жалгыз досу Ысык Көл болгон. Анын дагы өзүнчө тарыхы бар. Ырасчылык билдиребиз, Насиет. Бостонбек, Насиет кызыбызга жооп. Көл сүйүүсүнөн мындай сүйүүгө келе элеми өзүмдүн жакын досторумдун бири Байзак Жолчубековдун юмор аралаш кыйнаган суроо деген ырыны аткарып берсем. Байзак Жолчубеков кыйнаган суроо. Жанып турган жүрөгүмдү кармагын ойлондуруп азаптарга салбагын жылуу сүйлөп сезимиңди билдирип жакындагын алыста бардагым үмүттөргө көнгөн эмес жүрөгүм үзүлбөстүн ичкен эмес мүрөгүн секунд сайын айтып турчу жанымда сүйөмүн деп эгер сүйсө жүрөгүм же кызмын деп намыстанып жүрөбү уялчаакпы же тартынчаакпы бирөө соопчулукка айтып койсо сүйөм деп же ал үчүн сүйөм деген күнөбү же ал үчүн сүйөм деген күнөбү уялчаак назик ыйбалуу кызга болгон сүйүүдөн жазылган ыр окшойт керемет сүйүү өзү керемет нерсе жүрөгүңүздөрдө сүйүү жашасын биздин убакыт дагы тилекке каршы аяктап баратат сиздерге эркин микрофон кезегин сунам Эрназар мырза мындай нерселерге мен өтө көп болду эле катыша элегим мен өзүм кыргызстандагы кездерде студенттик кезиме чындап азыр ойлонуп отурсам чындап сагыныпмын бул жакта биз күндө жумушта болгондуктан сагынганыбызды дагы түшүнбөй эле калып кете беребиз да бар болуңуз Эрназар мырза кыргызстан сизди күтөт ушундай жаштардын ушундай берүүлөргө кайдыгер карабаган жаштардын болгону аябай сүйүндүрөт бул жакта байкасам түндүк түштүк болуп турубуз да анандай бириккен сыяктуу болуп абдан жакты да мага бул менин мындай көп көп кыялым эле нуржамал билсе керек эмнеге ушинтип күлүшөт дей берет элем абдан сонун көлдүн аккуусу бар болуңуз катышып бергениңизге ыраазычылык билдиребиз аябай сонун болду чындыгында бир мындай жандуу болгондой болду ичине кирип мүмкүн болушунча катышып эме кылганга аракет кылдык чоң рахмат Бостонбек мырза бар болуңуз ушундай жакшы маанай жагымдуу атмосфера үчүн баарыңыздарга ыраазычылык билдирем жакшылык жандап ийгилик коштоп жүрсүн бар болуңуздар бүгүнкү таймашыбызды да жыйынтыктап алдык кайсы катышуучу эң мыкты оюн көрсөткөндүгүн сиздер аныктайсыздар андыктан комментарий жазууну унутпайбыз жана катышууну каалагандар билдирүү калтырабыз көрүшкөнчө саламатта калыңыздар